Кытайда башталган коронавирус жугуштуу оорусу эч бир кишини ылгабай, баарына тегиз тарап, адам өмүрүн алып жаткан кези. Адистердин айтымында айрыкча саламаттыгы начар адамдарга тез жугуп, эски ооруларды козгогуч касиетине ээ. Ага байланыштуу өлкөдө ВИЧ инфекциясы менен жашаган 123 бейтап дарка калса, анын 7-си ооруга туруштук бере албай көз жумган. Бишке чалтканда адамдарды эмдөөнүн бир айырмасы бар. Алар, жана айтып кетпедимби, иммундук системасы аз болсо, алар ооруну ПЦР положительный болуп калышы мүмкүн, дагы оор формада өтүшү мүмкүн. Биздин ВИЧ инфекциясын алып жүргөн оорулар ковидке каршы эмдөөдөн сырткары гепатит Б'нын түрүнө эмдөө жүргүзөбүз. Бул оору менен күрөшкөн бейтаптар вируска каршы эмделиши керек деген эл аралык сунуштамалар бар. Окумуштуулардын айтымына ылайык, аталган илдет менен жашаган адамдарда бир же бир нече коштоочу оорусу болот. Бул бейтаптар ВИЧ инфекциясы жок адамдарга салыштырмалуу COVID-19 оор түрүндө көтөрүп, аларда өлүмгө дуушар болуу тобокелдиги жогору. Иммундук дефицит жетишсиз болгондуктан бул негизги симптомдору жана ВИЧтин негизги симптомдору коронавирустун симптомдоруна окшош болгондуктан жанагы дыхательный дем алуу органдарын жабыркаткандыктан биз сунуш киргизгенбиз. COVID-19 ПЦР положительный болгон адамдарды жана больницадан тышкарыкы пневмониялардын бардыгын ВИЧке текшерүү боюнча сунуш киргизгенбиз. Анткени ВИЧ инфекциясынын 4-стадиясында иммундук системанын жетиштигинен көптөгөн кошумча оорулар пайда болот. Маалымат үчүн айта кетсек, Кыргызстанда ВИЧ инфекциясынын 10158 учуру аныкталган, анын 2337 көз жумган. Улзат Байырбекова, Жумабай Исманалиев, СТВ.